Салам достор. Баары тез натыйжа берген сыйкырдуу жолду 3 күндө дивандан турбай миллионер болгон сырды издешет. Чындыгында оңой жол жок. Эгер сизге кимдир бирөө ушул курсту алсаң бир жумада жашооң өзгөрөт деп жатса, куттуктайм. Сизди жөн гана кооз сөздөр менен багып жатышат. Чынын айтканда түз жол сиз ойлогондон алда канча жөнөкөй. Мотивация жана дисциплина. Эмне үчүн дайыма баштаган ишти таштап коесуз? Анткени пландарды мотивацияга таянып түзөсүз. Мотивация бул түнкү саат 2-де пайда болгон эртеңден баштап жаңы жашоо баштайм, спорт менен машыгам, китеп окуйм деген ойлор. Ал эми эртең менен будильник чырылдаганда ал мотивацияңыз кайсы бир жакты көздөй качып жоголот. Мотивацияга таянсаңыз өмүр бою ушундай селкинчекте каласыз. Ал эми тартип, дисциплина. Өзүңдү кыйноо эмес, бул автоматизм. Сиз эртең менен тишиңизди мотивациядан улам эмес, оозуңузду ачканда эч ким жыгылып түшпөсүн деп система болгон үчүн жуйсуз. Убакыт жана азыркы учур. Лего метафорасы. Биз же өткөнгө өкүнүп, же улуу келечекти кыялданып жашайбыз. Бирок өткөн чак менен келечек өзүнчө жашабайт. Лего конструктордон үй куруп жатканыңызды элестетиңиз. Өткөн чак бул буга чейин тизилген кубиктер. Келечек сиз каалаган үйдүн кыялы. Ал эми дал азыркы секунд колуңуздагы кубик. Сиз азыр эмне кылсаңыз, эртеңки күнүңүз дал ошол кадамдан түзүлөт. Келечек алыста эмес, ал дал ушул секундта сиздин колуңузда курулуп жатат. Кош кыймылдаткыч, максат жана антимаксат. Эгер дал ушул секунд маанилүү болсо, анда башка суроо туулат. Мээңиз «Эй, токто, келчи видео көрөлү» деп жатканда, өзүңдү иштөөгө кантип түртөсүң? Бул жерде эки күч бар. Аларды тең иштетүү керек. Биринчиси максат. Бул сиз талпынган келечек. Кыялданган батирде эртең менен чай ичип жатканыңыз, жакындарыңызга белек берип, эркин саякаттаганыңыз. Бул магнит сизди алдыга түртөт. Бирок кечинде чарчап турганда жалгыз максаттын тартуу күчү жетишсиз болот. Мына ушунда экинчи күч антимаксат. Аркадан түрткү ишке кирет. Бул биздин психологиялык качуу рефлексибиз. Мисалы, денеңиз катуу кычышканда, эркимди жыйнап туруп, дагы 5 мүнөттөн кийин тырманайын дебейсиз. Дароо тырмайсыз. Сиз жөн гана дискомфорттон качкыңыз келет. Антимаксат дал ушундай иштейт. Эгер сиз аракет кылбай диванда жата берсеңиз, 3 жылдан кийинки тозогуңузду, деградацияны, карыздарды, өкүнүчтү ушунчалык ачык сүрөттөп жазсаңыз, мээңиз аны дал ошондо чыдагыс дискомфорт катары кабыл алып, сизди ордуңуздан сүрүп чыгарат. Максат кайда бара жатканыңызды көрсөтсө, антимаксат артыңыздан түртөт. Жыйынтык. Бул сыйкырдуу түбөлүктүү мотор эмес. Мотор да кээде өчөт, бул болуп турат. Бирок бул сизди кайрадан жолго салуучу эң жөнөкөй курал. Өзгөчө дүйшөмбүнү күткөндү токтотуңуз. Блокнотту алып, баракты экиге бөлүңүз. Бир жагына максатыңызды, экинчи жагына антимаксатыңызды ачык жазыңыз. Бул эки куралды тең иштетип, дал бүгүн бир кичинекей кадам жасаңыз. Кийинки видеодон көрүшкөнчө.